Пайгамбар алейхиссалам ошол адамдардын ар бирин акыбалын жакшы билгендиги үчүн ар бир келген адамдын бардыгынын суроосу бирөө болсо да ар бирине бөлөк жооп берет болчу. Анткени анын акыбалы бөлөк болчу эле. Келген адамдардын акыбалын сурайт эле. Акыбалын сурап же келгенде мурда ошо каяктан экенин сурап билип алат болчу. Мисалы үчүн ошол пайгамбардын сүннөтү биз келгенде маселе сурап келгенде анын кайсыл жерде экенин сурайбыз дароо эле. Сурасам мынтип карап калат, кандай ишиң бар дегенсипчи. Баткенден баштан сурайбыз да. Анткени сураганда дароо эле ошол жерде кайсыл молдолор бар, кайсыл молдолордун маселесин уккан, мисалы үчүн. А же болбосо андан сырткары мисалы үчүн канчалык диндар деңгээлдеги жер, буларда кандай маселелер белгилүү дегендер бар да, мисалы үчүн кечээ Таласта жанагы немеде Казакстанда бир сопу таксырым бар. Курбан алды деген. Анан келип ошо жерде айтып атты, Кыргызстандагы молдолордун акыйдасы бузук баланы түгүн деген сөз айтты деп бүгүн кабар келип атат бизге. Эми ал туура эмес маселе. Эми ак кишинин жолун жолдобосок эле акыйдабыз туура эмес болуп калбайт, урматтуу бир туугандарым. Тарыйка жолундагы адам эми ошол казактардын өздөрү жакшыраак билсе керек бизге караганда. Бирок ушинтип айтканы жакшы эмес, мен бул боюнча эртең кабар берем муфтиятка иншаалла. Биздин бардык аалымдарыбыздын акыйдасы туура эмес деген маселе айтыптыр. Мисалы үчүн бирөө келсе ага айтты, сен дейт Кудайдан уялгының өзүңүн коомуңда эң урматтуу кишиден уялгандай. Кээ бир адамдар бар, өзүңүн айылыңдан кадырлуу киши бар же көчөңдө, ошондон уяласың. Ошондон кантип уялсаң, Кудайдан ошондо уял деп ага багыт берди. А башка бирөө келгенде сураганда, осуят сураганда, ла тагдап ачуулама деп осуят берди. А башка бирөөгө тахажудду калтырып деп осуят берди. Анткени ар бир адамдын абалына жараша пайгамбар алейхиссалам эмне жооп берет эле. ويقول ليبلغ الشاهد منكم الغائبة бага катышкандар сабакка келгендер же мажлисте отургандар дейт ошол келбей калгандарга жеткиргиле таблиг кылгыла деп дагы эмне осуят айтат болчу дейт бекитип калбайт эле өзүңөргө болду башкаларга айтпагыла бул силерге тиешелүү дебейт эле балки эмне дейт эле башкаларга жеткиргиле келбей калгандарга дейт болот демек жеткирүү эмне милдет урматтуу бир тууганым жеткирүү милдет болот وابلغوني حاجة من لا يستطيع إبلاغها. Ошондо эле мага ахвалын айтып жеткире албагандардын дагы муктаждыгын жеткиргиле дейт эле. Бирөөлөр сага жете албайт, сен аалымсың. Маселесин биле албайт. Ошол кабар айттырсын. Кээ бир жерде ахвал өтө оор. Мечиттер жабылып калган, кыймыл аракет жок, динге мээнет жок. Ошолордон кабар айттырса, бияка келсе, бияерден башпара калса, ошол жака жөнөтүлүш керек сөзсүз түрдө. Кабар берилиш керек сөзсүз түрдө. Адамдар билбей калат кээде. Мына Талас ушундай болуп атыптыр. Дагы бир жерде ушундай экен, Оштун дагы бир жеринде мындай экен, Нарында дагы мындай экен, мисалы үчүн Аксынын бир жеринде жанагыдай бир маскап кармамагандар көбөйүп кетиптир, мисалы үчүн аялдар мажбурлап мит намаз окушун деп атыптыр экен, дагы биринеки экен, кабарлар келип турат. Бул келген жакшы нерсе. Биз айтабыз бияктан барып муфтиятка, Жалал Абад облусу Аксы районунда кээ бир айылда имамдарың беймаскап болуп кетип, ошону карап ал. Таласында кээ бир айылдарында тиги Казакстандан келген сопулар каптап алып биздин баракыйданы бузуктап атты, муну карап ал. Көлдүн бир мечтеринде бирөөлөр ээлеп алыптыр, муну карап ал деп айтып туруш керек болот да. Ошон үчүн кабарлар келип туруш керек, айтат бияка. Мага келе албай тургандын муктаждыктарын айтып жеткирип тургула дейт. فإنه من أبلغ سلطانا حاجة من لا يستطيع إبلاغها ثبت الله قدميه يوم القيامة. Анткени ким дейт? Бирөө өзүнүн муктаждыгын жеткире албайтса, ошол адамдын муктаждыгын султанга, кече турган адамга жеткизсе дейт, кыямат күндө бул адамдын кадамын Кудайым бекем кылат дейт. Кээде арманыбыз падышага жетпей калат, кээде муфтийге жетпей калат, кээде башка бирөөгө жетпей калат да биздикичи. Ошол жеткире тургандар жеткириш керек деген сөз. Анан колунан келгендер жеткириш керек деген сөз. Кимде ким жеткирсе, кыяматта мунун эки кадамы Кудай Таалам бекем кылат дейт. Ла юзкару индаху илля залик ва ла якбалу мин ахадин гайраху. Пайгамбарыбыз алейхиссалам астында ушул гана нерселер болот эле, муктаждык гана болот эле, башка нерсе болбойт эле урматтуу бир тууганым.
Дүния үстінде дініне пайда болып отырған нәрсенің сөзі болады деле, андан басқа сөз болмайды деле, және андан басқа сөзді пайғамбар алейхиссалам өзі қабылдағы алмайды болшы дейді. Пайғамбар отырған жерде ғибат болмайды деле, ұшақ болмайды деле, жалған айту болмайды деле. Айтылып отқан сөз дүниеге, дінге, ақыретке пайдасы бар ма, жоқ па? Біреуінің мұқтажы шешілуі жоқ па? Ұшыл ғана темадағы сөздер ұрматты бір туғаным болады деле. Ядхулуна руадан. ولا يفترقون إلا عن ذواق. Киргенде пайгамбар алейхиссаламга аксакалдатып адан динге болгон кызмат мейли жараша киришет эле дейт. Жүз келсе жүздүн бардыгы кирип кете бербейт эле. Арасынан жамаат, жамааттан аксакалдар, башкалар чыгып туруп эмне ошолор кирип ошол теманы айтышат эле. Адеп болуш керек. Отырған жерін тар болушым, көп адам аяққа батпашы мүмкін, ошондай болып кирешет эле. Уала яфтарикуна илля ан заваақин. Жана ошол жерге киргенден кийин пайгамбар алейхиссаламдан маселеге тоймоюнча чыгышпайт эле дейт. Айыл деген сөзү пайгамбарыбыздан муктаждыгын сөз түрдө алышат эле деген сөз. Эмне сурап келишкен болсо, ошол жооп ошого сөз каныгат эле. Кээбирлер ооба жок данет деп кетирип бергендер бар. Кебир идарада отурган, кебир молдекелер кабинетте отуруп алып келгенде айтылып аткан сөздү укпай туруп жооп бергендерин көгүп жүрөбүз биз. Даяр жооп болбойт, үч талак эрге тийиш керек башка. Андай эмес, мында харам болуп кетти мында. Жок, андай болбош керек. Аны угуш керек, башка кылып туруп акырына жооп бериш керек. Пайгамбар алейхиссалам чыгып аткан адамдар ошол келген муктаждыгы бүтүп, эч бир арманы калбагандай чыгат эле. Ушул пазилет, раматылык мураталачыда бар эле. Кайсыл бир адам келет, теңирчилер келет, башкалар, акмактар келет, ар кандай адамдар келет. Жакшылар, жамандар келет, ызырынып келет. Бирок чыгып кетип атканда бардыгы ыраазы болуп кетчү эле. Мурат алаажы раматыл ушундай кулук мүнөзү бар эле. Бир ошондон нааразы болуп кеткен бирөөнү көргөн жокпуз. Мен анын кол астында иштеп калдым, фатва бөлүмүндө бир жыл, эки жылдай. Кандай адамдар келбейт, келет, кирет, чыгып кетип атканда ыраазы болуп кетет эле бардыгы. Ошон үчүн артында азыр бир Мурат алаажын жамандаган бирөө жок. Убагында айтылынды башка деди, бирок өтүп кеткенден бардыгы жакшы сүйлөт чындыгында жакшы адам эле Аллах таалам ырайымын алсын. Ва яхружуна адиллатан, яъни алал хайри. Пайгамбарыбыздан чыккан адамдар далил болуп чыгат эле жакшылыкка дейт. Ар бир адам чыккандан кийин ошол башка бирөөгө жакшылык кылгысы келип, анын жүрүшү, турушу, сүйлөгөн сөзүнүн бардыгы жакшылыкка бир даавачы болуп чыгат эле дейт. Пайгамбарга кирген адамдан таасирленип, акыйкатты билип, ошол акыйкатты башкага жеткиргиси келип чыгат эле. Адамдар даватка чыкканда өзгөрүп калат, билесиңерби эле? Таптакыр бөлөкчө болуп калат. Только өзүн ойлогон эл да ойлоп, үммөт да ойлоп калат турган. Эмне дегенде пайгамбардын сүннөтү бар, гам бар да. Пайгамбарда гам жугат эле ошол адамдарга. Чыгып атканда жакшылыкка далалат кылыч болуп чыгат болчу пайгамбар алейхиссаламдан.